Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, палбандар! Биз бүгүн Ноокат чергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда, Ноокат районуна караштуу Кыргыз Ата айылдык аймагынын Борко айылынан салам айтабыз. Боркодон Нуржигиттен бир келишкен сындуу ат сатууга чыгат экен. Сиздерге маалымат жеткирип, бөлүшүп өткөнү келип калдык. Кандай ат чыгат, маалыматына чогуу күбө болобуз. Бизден алыстабаңыздар, атты байкаңыздар. Нуржигиттен маалыматын сурап, сиздерге жеткирип өтөбүз. Нуржигит, ассалому алейкум! Алейкум салам, Асыл ака, келиң. Келдик. Ден соолук жакшыбы? Жакшы. Саламат, Жакшы. иштер жакшыбы? Жакшы, өзүңүз тынчсызбы? Жаңы аттар келиптир, буюрса. Алла буюрса, келди. Бир сын десе сын, башка убактар жайында бир келишкен ат экен жаныбар. Субагай узун экен, э? Казыктары таза, тияктарын тартып коелу. Биринчи мындай дене мүчөлөрүн тегеретип тартып алайлы. Бизде мындай күрөң түсмөл экен, э? Шоколад түс болуп кетет экен. Эми бул канча жаштагы ат болду? Ат 7 жашар, Асыл ака. Жашы 7 жашар. Барабайыр. Кыргыз жылкысы. Кашкалары да өзүнө бир жарашат го кабактарына. Көкүрөк туяктарын көрүңүздөр. Бою канча чыгат эми? Бою 1,65. 65 өлчөө болот. Аттын улагы, бүйрү кандай болду? Улагына, үйрүнө 100. 100. Ар кандай жыйын алып барып чалып. Ар кандай жыйында салып текшерип алса болот. Чабылып такшалган ат экен да, демек, э? Бир баланы палбан кылат буюрса дагы. Кудай буюрса. Ат мындай секен бастырчы, мындай аркаларын, алдыларын, мүчөлөрүн мына көрүүчүлөр менен чогуу көрөлү. Атты көрүп турасыздар. Ат жакса, байланышасыздар, туугандар. Мында алыстан дагы көрсөтүп коелу. Көрүңүздөр. Аттын кайтара берем. Дагы бер мүчөлөрүн тартып көрсөтөлү көрүүчүлөргө. Кайман аты кандай болду аттын? Кайман аты барбы, кличкасы? Аты Күрөң кашка дедим. Күрөң кашка. Жыйындарга салынып чабылып жүрөт дедің, э? Кудай буюрса, жакшы улагы. Улагы жакшы. Улагы жакшы. Эми күрөң кашка эле. Жебичи, ден соолугу жооп буюрса бардыгы, улагы, үйрү дагы болсо. Аттын эми көрүүчүлөргө эмнелерин көрсөтүп беребиз, Нуржигит балбан? Атты көрсөтүп беребиз, сен чапкылап неме кылып. Чапкылап эмелерин көрсөтөбүзбү? Бизден алыстабаңыздар, атты көрүп турасыздар. Күрөң кашка Нуржигит балбандан чыгып атат, туугандар. Ат жакса, байланышасыздар. Бир узатып кое бересиңби? Мынакей атты көрүңүздөр, туугандар. Атты. Күрөң кашка деп эле коюлган. Күрөң кашка. Мындай наракка бурсаң, мындай пайларын дагы тартып, мындай көрсөтөлү, туугандар. Жебичи буюрса жоо, а? Мына соң көчтөрүнү. Үстүлөрү кандай аттын? Аттын үстү ток экен. Талабы? Аттын үстү ток, Кудай буюрса. Такага туруштары. Жоош. Жоош. Колго жоош. Колго жоош. Жаш Кет бала карайт. иштеп эме кылбайт. Балдар карайт. Жаш балдар. Жок, аны. Мындай тегеретип көрсөтүп берейин. Эми бул күрөң кашканын баасы канча болду? Баасын жалкы эле 4200 дедик. 4200. Сатыш керек максат. Сатыш керек. Мына 4200 деп күрөң кашканын баасы айтылды. Эми номерлер айтып өтсөң? Телефон жазып коелу. Жазып коелу, телефон номерлерди жазып калтырайлы, бизден алыстабаңыздар. Атты көрдүңүздөр, жакса байланыша бересиздер, мына скоростарын өзүңүздөр көрүп турасыздар. Биз чыгарылышыбызды жыйынтыктадык. Лайк басып бөлүшүп коюуну унутпаңыздар, туугандар. Саламатта калыңыздар.